Ассалому алейкум, урматтуу катуучулар! Бүгүнкү керемет кыштын күнү мен Бишкек шаарындагы Риом автоунаа базарына келдим. Силерге бешинчи секторлордогу кызыктуу унааларды көрсөтөм. Анан дагы экинчи же үчүнчү бөлүмүндө калган секторлордогу кызыктуу унааларды да көрсөтүп кетем. Анда эмесе биз баштайлы. Так, достор, биринчи ушундай Авентис универсал менен баштайлы. Кышкы дөңгөлөктөр менен, автомат дейт, 2.4 көлөмү, чыгарылган жылы 2004, баасы 680 000 сом. Байланыш номерлери мынакей: 705 14 15 75. Дөңгөлөктөрүнүн абалы мынакей, кузову таза экен. Так, салонун көрөлү. Ассалому алейкум! Баасы канча болуп калат? 650 дейт. Мынакей, салонунун абалы ушундай экен, чехолдору төшөлгөн, кошумча дөңгөлөктөр менен. Так, бул жакта Форестер, достор, чыгарылган жылы 99, көлөмү 2 литр, баасы 600 000 сом. Байланыш номерлери 0501 21 41 91. Кышкы дөңгөлөктөр менен, бул американец окшойт. Бул унаа бек экен. Кийинки Авентис, достор, Авентис седан, автомат дейт, чыгарылган жылы 2003, баасы 700 000 сом. Байланыш номерлери 0705 14 15 75. Мынакей, салону кездемеден жасалган, отургучтары менен. Мынакей, салонунун абалы жакшы экен, кышкы дөңгөлөктөрү менен. Бул Авентистин рестайлинг экен. Кийинки унаага өтсөк, Subaru Outback, чыгарылган жылы 2005, көлөмү 2.5, баасы 8300 доллар, 0704 67 56 94. Бул Outback дагы американец экен. Так, кышкы дөңгөлөктөрүндө, дөңгөлөктөрүнүн абалы мынакей, арты мынакей, бирок бул унаа бек экен. Так, ушул Гольфту көрөлү. Так, Гольф 3, 95 чыгарылган жылы, 1.8 моно дейт, баасы 250 000 сом. Байланыш номерлери 0999 51 44 16. Так, дөңгөлөктөрү кышкы экен, өзгөчө дискалары менен. Мынакей, кузову таза экен. Ассалому алейкум! Болуш баасы канча? 240 000 сом дейт. Мынакей. Так, мунун жанында эле Toyota Corolla, 2005 чыгарылган жылы, баасы 630 000 сом. Байланыш номери 0704 67 56 94. Кышкы дөңгөлөктөрү менен. Так, Mazda Demio. Кимге Mazda Demio кызык болсо, мынакей, ушундай вариант бар экен. Так, чыгарылган жылы 2003, 1.5 көлөмү, автомат, баасы 360 000 сом. Байланыш номерлери 0706 075 075. Ушундай сары түстөгү Демио, кышкы дөңгөлөктөрү менен. Мынакей, абалы жакшы экен. Цивик, достор, Цивикти көп адамдар сурайт негизи. Мынакей, силер үчүн ушундай вариант бар экен, кышкы дөңгөлөктөр менен, чыгарылган жылы 2008, 1.8 көлөмү, 650 000 сом баасы. Так, байланыш номерлери 0702 49 55 43. Мынакей, салону автомат, достор, отургучтары кездемеден жасалган. Мынакей, толук электропакет. Артын да көрсөтүп кетейин силерге. Мынакей, арты таза экен. Toyota Vitz, чыгарылган жылы 2000, автомат дейт. Байланыш номерлери 0500 60 40 66, баасы 450 000 сом. Так, дөңгөлөктөрү все сезонка экен, бирок дискалары өзгөчө экен, достор. Ассалому алейкум! Болор баасы канча болот? 400. 400 дейт. Мынакей. Так, Ford Focus. Ford Focus үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2001, көлөмү 1.6, баасы 300 000 сом дейт. Байланыш номерлери 0703 03 03 22 дейт. Мынакей, салонунун абалы, отургучтары кездемеден жасалган, механикалык жүрүү котормосу, кузовдун абалы жакшы экен, дөңгөлөктөрү кышкы. Мынакей, Honda CR-V'ни көрөлү, кышкы дөңгөлөктөрү менен, шипылар менен, достор. Мынакей, шипылары бар экен. Чыгарылган жылы 2004. Так, көлөмү 2 литр, баасы 650 миң сом дейт. Байланыш номерлери 0705 13 10 05. Так, азыр салонун көрсөтөйүн силерге. Булгарыдан жасалган отургучтар менен салонунун абалы жакшы экен. Ассалому алейкум! Олар баасы канча? 600 миң сом дейт. Мынакей, артын да көрсөтөйүн. Мынакей, запаскасы менен. Так, кимге Соната такси керек болсо, мынакей, ушундай вариант бар экен, кышкы дөңгөлөктөр менен. Байланыш номерлери 0551 50 55 78. Абалы мындай жакшы эле экен. Ассалому алейкум! Канча сурап атасыз? 8700. 8700 дейт. Мынакей, ушундай такси Соната кимге керек болсо, ушундай вариант бар экен. Ол Ланкастер кызык болуп атат мага, ушуну көрөлүчү. Кышкы дөңгөлөктөр менен. Мынакей, мотору. Мотордун иштешин байкадыңар да. Эми маалыматын көрөлү. Так, Subaru Lancaster, чыгарылган жылы 2002, 2.5 автомат, бензин, газ. Байланыш номерлери 0707 50 65 32. Баасы 380 миң сом. Ушундай кышкы дөңгөлөктөрү менен Lancaster кимге кызык болсо, болоор баасы азыр. Ассалому алейкум! Болоор баасы канча болуп калат? 60. 360 дейт. Мынакей, үстүндө автобоксу менен. Арткы салону. Мынакей, могул Пассатты көрөлүчү, кышкы дөңгөлөктөр менен, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы экен. Чыгарылган жылы 95, көлөмү 2 литр, механика. Так, баасы 300 миң сом. Байланыш номерлери мынакей 0702 960 930. Өзгөчө дискалары менен экен, фаркопу бар. Так, кийинки Пассат, чыгарылган жылы 94, 2 литр инжектор дейт, автомат экен, достор. Баасы 350 миң сом. Байланыш номерлери 0708 55 81 55. Так, дөңгөлөктөрү кышкы экен. Мынакей, салондун абалы, ушундай чехолдор төшөлгөн, 3D поликтер менен, салондун абалы жакшы экен. Так, могул 124тү көрөлү азыр. 124, достор. Так, чыгарылган жылы 89 экен. Байланыш номерлери 0702 35 15 95. Баасы 350 миң сом. Кышкы дөңгөлөктөр менен, кузовдун абалы жакшы экен, достор, жылтырайт экен. Так, көлөмү канча экен мунун? Көлөмү, так, көлөмү 2 литр экен, механика, достор. Кезектеги Мерседес 210 Йокохама, кышкы дөңгөлөктөр менен, Брembo токтотмо системалары менен. Так, чыгарылган жылы 98, 2.8 бензин дейт, автомат. Баасы 525 миң сом дейт. Так, кана, 520 миң сом экен. Байланыш номерлери 0552 55 44 72. Жалпы абалы жакшы экен. Мынакей, ушундай CRV бар экен, кышкы дөңгөлөктөрү менен, чыгарылган жылы 95, газ, бензин дейт. Так, жүрүү котормосу автомат, баасы 400 миң сом. Байланыш номерлери 0559 20 04 89. Так. Кайсы канал? Машина KG. Ассалому алейкум! Болор баасы канча? 400 миң сом дейт. Мынакей, чехолдору төшөлгөн. Мындай CRV кимге керек болсо, мынакей, Бишкек шаарындагы автоунаа базарында турат. Hyundai Elantra 2002, баасы 335 миң сом дейт. Байланыш номерлери 0771 105 879. Так, двигатель 1.6 бензин дейт. Салонун көрсөтөйүн азыр. Мынакей, салонунун абалы ушундай. Nissan, достор, Nissan Primera, чыгарылган жылы 2001, көлөмү 1.8 дейт. Жүрүк тормоз механика, 300 миң сом экен. 0705 12 29 22. Достор, салондун абалы мынакей, чехолдору төшөлгөн. Так, бул жагы жабык экен, кышкы дөңгөлөктөрү менен. Бул лифтбек экен, фаркопу да бар. Audi C4, достор, чыгарылган жылы 93, 2 литр, электроинжектор дейт. 330 миң сом сурап атыптыр. Байланыш номерлери 0702 02 85 08. Кышкы дөңгөлөктөрү менен, кузовдун абалы жакшы эле экен, арткы жагы таза эле экен, фаркопу да бар. Так, могул Кияны көрөлү. Кышкы дөңгөлөктөр менен Kia Ceed универсал дейт. Чыгарылган жылы 2016, 1.6 автомат, 780 миң сом сурап атыптыр. Байланыш номерлери 0508 70 87 20. Бул унаа экен. Так, мынакей, ушундай вариант универсал бар экен. Hyundai Getz, чыгарылган жылы 2004, 1.4 механика дейт. 350 миң сом сурап атыптыр. Так, кышкы дөңгөлөктөр менен. Байланыш номерлери мынакей. Так, арткы жагын көрсөтүп кетейин. Ассаламу алейкум. Кезектеги Nissan Primera. Так, пробег оригинал дейт. Чыгарылган жылы 2002, 1.8 механика экен. 370 миң сом сурап атыптыр. Байланыш номерлери мынакей: 705 84 57 84. Чехолдору төшөлгөн. Мынакей, салондун абалы, отургучтун жылгычтары бар экен, электропакет. Арткы жагы мынакей, кузовдун абалы таза эле экен, мынакей. Без вложений. Без вложений дейт. Так, Audi C4, достор, чыгарылган жылы 94, 2.8 дейт. Продаю срочно дейт. 0501 060 080. Кышкы дөңгөлөктөр менен, баасы 250 миң сом. Чехолдору төшөлгөн, механика, достор. Мынакей, арткы жагы. Кийинки унаага өтсөк, Passat, чыгарылган жылы 93, механика экен, 1.8 моно. Байланыш номерлери 0707 68 63 48 дейт. Баасы 320 миң сом, торг есть дейт. Кышкы дөңгөлөктөр менен. Мынакей, жалпы абалын бир көрсөтүп кетейин. Фаркопу бар. Мынакей, салону. Ассаламу алейкум. Болор, баасы канча? 300 миң сом дейт. Так, Passat B5 плюс дейт. Пробег оригинал дейт. Чыгарылган жылы 2001, механика экен, баасы 360 миң сом. Байланыш номерлери 0501 13 42 39. Кышкы дөңгөлөктөр менен. Мынакей, салондун абалы, кузовдун абалы деле таза экен. Так. Кийинки унаа Audi C4, чыгарылган жылы 94, 2 литр бензин, моно дейт. Жүрүк тормоз механика экен, баасы 355 миң сом. Байланыш номерлери 0706 26 70 70. Кышкы Go Form дөңгөлөктөрү менен. Салондун абалы, механика экен, чехолдору төшөлгөн. Мынакей, арткы жагы, фаркопу бар экен. Так, могул Nissan мага кызык болуп атат. Так, Nissan Almera, чыгарылган жылы 2003, газ бензин экен, 1.8 көлөмү менен. Баасы канча болуп атат мунун? 150 сурады. 350 000 сом экен. Байланыш номерлери мынакей: 0509 12 12 21. Газ, бензин, достор. Салонунун абалы мынакей, механика экен. Техпаспортто да жазылган. Техпаспортто да жазылган экен. Мынакей, ортосунда экраны бар экен. Арткы жагы. Мынакей. Кимге ушундай Альмера Тино кызык болсо, мынакей, ушундай вариант бар экен. Так, Subaru Legacy BL5, чыгарылган жылы 2004, көлөмү 2 литр, автомат экен. Так, баасы 520 миң сом сурап атыптыр. Так, мынакей, салонун көрсөтөйүн. Чехолдору төшөлгөн, салон абалы жакшы экен. Android монитор бар экен. Байланыш номерлери кайсыл, байке? 552. 552 44, я. 14 18. 14 18 дейт. Мынакей, арткы жагы таза эле экен. Кышкы дөңгөлөктөрүндө Legacy BL5, достор. Ушундай Импреза бар экен. Үстүндө автобокс менен. Так, чыгарылган жылы 2009, автомат, 1.5 экен. Родной окрас дейт. Баасы 600 миң сом. Байланыш номерлери мынакей: 0998 21 06 01, достор. Кышкы дөңгөлөктөр менен, мухобойник бар экен. Өзгөчө дискалар менен экен, карагылачы ушуну, достор. Мынакей, салонунун абалы. Ассалому алейкум. Доллар баасы канча? Короче, ушу 560 го. 560? Жакшы эле турат, 600дөн түшүп атам да, бул машинаны аябай карап жасап айдагам да негизи. Машинаны аябай жакшы караптыр. Мынакей, Android монитору бар экен. Кимге ушундай Импреза кызык болсо, ушундай жакшы вариант бар экен. Так, Аккорд, достор. Ушул Аккордду көрөлү. Чыгарылган жылы 2002, 1.8 дейт. Так, баасы 530 миң сом, автомат экен. Без вложений дейт. Байланыш номерлери мынакей: 703 84 04 90. Дөңгөлөктөрү кышкы экен. Мынакей. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Булар баасы канча? 500 миң. 500 миң сом дейт. Мынакей, чехолдору төшөлгөн, поликтери бар. Мынакей, арткы жагы, арты таза эле экен. Так. Кезектеги Audi A6 экен. Чыгарылган жылы 95, 2.6, механика, в хорошем состоянии дейт. Баасы 490 миң сом. Кышкы дөңгөлөктөр менен, дискалар мага аябай жакты, достор. Байланыш номерлери 0553 44 01 13 экен. Мынакей, салондун абалы, механика, достор. Отургучтардын абалы жакшы экен. Мынакей, арты таптаза экен. Так, Toyota Ipsum, достор. Кимге Ipsum кызык болсо, ушундай вариант бар экен. Чыгарылган жылы 2003, автомат, 2.4. Так, обмен бар экен. 650 миң сом сурап атыптыр. Байланыш номерлери 0706 18 08 08. Кышкы дөңгөлөктөр менен, мухобойник бар, ветровиктери бар экен. Так. Мынакей. Ассалому алейкум, кандайсыз? Доллар баасы канча? Бир аз түшүп берем. Бир аз түшүп беребиз дейт. Мынакей, Android монитор бар экен. Арткы жагын көрсөтөйүн. Арты таза экен. Мынакей. Mazda 6, чыгарылган жылы 2003, механика экен. 1.8 көлөмү менен, технически отлично дейт. Баасы 330 миң сом. Байланыш номерлери мынакей: 0995 34 44 40 экен. Ээлери уктап атыптыр. Аларды ойготпой эле коеюн. Мынакей. Аккорд, Honda Accord. Ушуну да бир көрөлү. Чыгарылган жылы 2008. Так, баасы 6900 доллар. Торг бар экен. Так, байланыш номерлери 0221 520 710 дейт. Кышкы дөңгөлөктөр менен. Мынакей. Эле Malibu, достор. Чыгарылган жылы 2017, баасы 10 500 доллар. Байланыш номерлери 550 13 10 65. Так, бесключевой доступ бар экен. Турбо, LT топтомунда, кышкы дөңгөлөктөр менен. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Булар баасы канча? Булар 10. 10 000 доллар экен, мынакей. Толук электропакет. Абалы жакшы экен. Так, могул Hyundai'ды көрөлү. Hyundai Elantra, а жок, бул Hyundai эме болуш керек. Solaris экен. Кышкы, жок, всесезонный дөңгөлөктөрү менен Hyundai Solaris. Так, срочно, срочно дейт. Баасы 450 миң сом. Байланыш номерлери 0555 64 58 30. Механика экен. Чыгарылган жылы 2014. Мынакей. Кузову таза экен. Рулю өзгөчө экен. Camry. Camry 30.